Үммөттө хадисти инкар кылгандар бар. Алар өздөрүнүн атын ахлил Куран дейт. Бизге Куран жетет, хадистин кереги жок дейт. Ошолорго Курандан чоң аяттар бар. Ошолордун бирөөсү: "Фаттакуллаха ва атиун". Алладан корккула, мени ээрчигиле деп атат ал пайгамбарлар. Демек, пайгамбарды чыгарып коюп динди түшүнүш мүмкүн эмес. Дин мага Куран жетет, Курани Карим китеп жетет, мага хадистин кереги жок, пайгамбар кереги жок, адашат ал. Ал адашкан адам, ал динден чыккан инсан болот. Ошон үчүн Курани Каримдин бүт баардыгы, пайгамбарлардын баардыгы "Фаттакуллаха ва атиун". Өткөндө Нух алейхисалам окуду: "Фаттакуллаха ва атиун". Ибрахим алейхисалам: "Фаттакуллаха ва атиун". Кийинки аяттарда: "Фаттакуллаха ва атиун". Демек, Алла менен пайгамбарлар экөө чогуу болот. Аллага ыйман келтиребиз, пайгамбарларга ыйман келтиребиз. Экөөнүн бирөөсүн ажыратып койсок, ал мусулман эмес. Аллага ыйман келтирдим, болду, ахли Куранмын десең, пайгамбардын кереги жок десең, адашасың, динден чыгасың, сен мусулман эмессиң. Ошондуктан бул чоң далил: "Фаттакуллаха ва атиун". Алладан коркуш керек жана пайгамбарлардын бүт баардыгына итаат кылыш керек, ээрчиш керек. Себеби өткөн сабакта эми айтканбыз, Аллага ээрчиш мүмкүн эмес, балдар, кыйын нерсе. Көрбөгөндөн кийин, билбегенден кийин айта албайбыз. Бизге көрүнүп турган зат, муаллим ким? Пайгамбарлар болот. Ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам "Саллу кама раайтумуни усалли" деген. "Саллу кама раайтумуни усалли". Мен кандай окусам, ошондой окугула деген. Ошондуктан пайгамбарлар не Алладан кийинки эле эң мукаддас инсандар, эң ыйык инсандар, мукаддас инсандар. Аларга эргешүү менен биз бул дүйнөдө, акыретте бактылуу болобуз.